Бүгүн аябай мыкты деңгээлде уюштурулуптур. Канча убакыт мурун даярданып баштадыңыздар эле? Негизи могу оюн даярдагына 10 күндөй кетти, 10 күн болду. Буюрса, 10 күндөн бери даярданып келатканбыз. Ушу жакшы деңгээлде өткөрөлү деп, жакшы деңгээлде элге оюн тартуулап берели деп аракет кылганбыз. Кудай буюрса, ошого жеттик деп ойлойм. Эл таразы эл сынчы дейт, эми эл айтат го. Жакшы экен. Анан бул оюндун максаты эмне эле? Бул оюндун максаты могу эме, район арасында боло турган оюнга бизде даярдык болчу. Биз айыл өкмөттөр арасында оюнду кайсы айыл өкмөт барарын тактадык, ошонун негизинде өткөрдүк. Командалардын даярдыктары кандай экен? Айыл өкмөттөр кандай даярдыкта келишти? Командалар өтө мыкты даярдыкта келишти. Чукул арада эле эме кылганбыз, жарыя кылганбыз бир жума мурун, бирок бир жуманын ичинде жигиттер мыкты даярданышыптыр. Баарына ийгилик каалайбыз. Бүгүн кырсыгы жок жакшы оюн болду. Келип берген элдерге да чоң ийгиликтер каалайбыз, баарына ыраазыбыз. А бул командаларга айыл өкмөттөр жардам бердиби, сиздерге акимчилик жардам бердиби? Бул боюнча да айта кетесизби? Ооба, буга акимибиз өтө чоң салым кылды. Акимдин, айыл өкмөттөрдүн деңгээлинде өттү бул оюн. Негизинде баягы уюштуруучу жагы биз болдук, кыймылдап баары бери, бирок спонсор болгону, баягы байгелерин уюштуруп бергени бүт акимчилик менен айыл өкмөттөрдөн болду. Сиздерге да чоң рахмат, элдин үнүн жеткирип жүрө бериңиздер, ишиңерге ийгилик. Рахмат.